Эх, мекеним Кыргызстан, сага келдим. Кычыраган суугуңа тоңуш үчүн, кыргыз деген жүрөктө добуш үчүн сен деп келген сапардан артта кайтпайм. Желегиңдин бир нуру болуш үчүн. 10 жылдан ашуун Орусияда мигрант болуп жүргөн каарманыбыз Алишер Кадыркулов мекенине 2015 жылы кайтып келген. Сагынычтан арылып, өз эл жеринде ишкерлик кылып, балдарынын жанында болууну чечкен. Алгачкы аракеттери ийгиликсиз болгонуна карабай, акыры иштин көзүн таап кетти. 2015 жылга чейин кантип акча тапсам деген сезим менен жүрүп, 2015-те үйлөнө баштадым. Ошондо Тавалды Эгембердиевдин интервьюсун көрүп калып, ишкерлик баштаганга бир күкүрт жакты десем болот. Андан кийин ойлоно баштап, Кыргызстандагы эмне кылсак болот деп, биз 3 багытты тандап алдык. Ошонун бирөөсү айыл чарба. Айыл чарбада бир помидор кылып, андан ийгиликтүү болбой калдык. Анын эки эле түрү бар дейм. Көптөгөн мурда дагы айтканмын. Биринчиси билимсиздигибиз, экинчиси бакылдык, адамдардын бири-бирине кызганчы. Оолу бир топ эле кыйынчылыкты баштан кечирген соң, Алишер кулпунай өстүрүүнүн сырына кызыга баштаган. Ал Европа өлкөлөрүнө барып, ал жактагы кулпунай өстүрүү тажрыйбаларын үйрөнүп кайткан. Каарманыбыз ушул тапта башкаларга да ишкерликтин сырларын үйрөтүп, мындан тышкары Европадан алып келинген көчөттөрдү сатып иштейт. Ал Кыргызстанда 500 жакын адамга иш баштоого жардам берген. Негизи биз ошол баштап 3 жыл өзүбүз эксперимент кылып өткөздүк. Андан кийин элдерге ушул нерсени жаңкы бакылдыкты жоюп, кызганба, көп болсо дагы тезирээк экспортко чыгасың. Мисалы 2000 гектарга 1000 гектар жерде кулпунай эгилсе, чоң Россия турат, Казакстан турат, ошондой эле Кытай өлкөсүнө эле чыксак болот. Негизги бул иштин ийгиликтүү болушунун 50% бул сапаттуу көчөттөн. Биз ошол Европадан көчөттөрдү алып келип, тигип жана көчөт менен да камсыздап сатып ошол иштерди кылтабыз. Буюрса алдыңкы жылдары чоң иштер жасасак болот. Сапаттуу көчөт сапаттуу түшүмдүн башаты болуп эсептелет. Алишер түшүмдүн сапатын көтөрүү үчүн эксперимент жасагандан тажабайт. Шириги агроном Раим Тураталы уулу менен бирге жерди үнөмдөө үчүн кулпунайды өзгөчө өстүрүү ыкмасын өздөштүрүү аракетинде. Бунун жерге экпегенибиздин себеби мисалы 5 соток жерге обычный жол менен жерге эккенибизде 2000 уштук көчөт 2000ден 2500 чейин көчөт боло турган болсо 5 соток теплицага мындай стеллажный системада кыла турган болсок 10000 чейин көчөт баткырса болот. Ийгиликтүү тажрыйбанын жыйынтыгы менен башка дагы ишкерлер таанышат. Алишердин баамында мурда дыйкандар тажрыйба, билимдин аздыгынан көп каражат жумшап, каражанын кар чуруп иштесе дагы ойдогудай түшүм албай келе беришкен. Бул ушу көрүп турган Кыргызстанда эгилген кулпунайлардын дээрлик 90-95% ушул түрдө эгилет. Биз бир гана тамчылатма система койгонбуз, аларда тамчылатма система да жок, арычный системада суу берип. Бунун эң чоң көйгөйү эмне? Көрдүңүз, чөп чыгып кеткен. Бул ошондо баягы Кыргызстанда көпчүлүк ушуну буга чейин колдонуп келген түр экен да? Ооба, салттуу мына чөптөр көп чыгат. Муну чабыш керек, отош керек, ар бирине акча каражат. Мисалы, 1 гектар жерге 4 жолу, 5 жолу ототсоңуз эле, бир 10 адамдан кылсаңыз, бир отогонго эле бир 3 күн кетсе 50-60 миң акча сарпталып кетет. Тамчылатма системанын өзүнүн 1 жыл саздап коесуз, ал ошол 3 жылга чейин кызмат кыла берет. Дагы арзан түшөт. Сиз биринчиден түшүңүз азаят, экинчиден түшүккө кеткен энергияңызды башка нерсеге жумшаганга себеп болот. Ишиңизди өнүктүргөнгө, башка нерселер кылганга. Ошондуктан биз интенсивный технология өтүш керек. Мындай жаңычыл технология, экстенсивный технология, эскичил технологиядан арылып жаңычылык өтсөк, ошондо Европанын да жакшы жактарын алсак жакшы болот. Мен Европада мисалы бардык нерсе түшүмдү көп алып, ишкер тезирээк өзүн түптөгөнгө багытталыптыр. Буюрса биз ошонун үстүнө иштеп атабыз. Европадан үлгү алып, дыйканчылыктын жаңы технологиясын жайылткан жаратман эски жана жаңы технологиянын айырмасын бизге кеңири түшүндүрүп берди. Ал ишкердик кылууда билим жана тажрыйба болсо, адам жанын кыйнабай жеңил каражат таба алат дейт. Бул ошо биз айтып аткан жаңы технология менен же болбосо тамчылатма система пленканын астында тиге турган болсоңуздар айырмачылык ушунчалык. Экөө бир күндө эгилген, бир убакта тигилген бардыгы айырмачылыгы чоң. Себеби бул пленка тезирээк кызып, тамырларды тезирээк ойгонго, вегетация болгонго өтө жакшы шарт түзүп берет. Ошондуктан айырмачылыгы бул жакта болсо асты ачык болуп, кар жаагандан кийин бир аз кар кеткен эригенден кийин тамыр ысыганга чейин убакыт кетип, айырмачылыгы бир апта 10 күнгө чейин ушундай көрүнүш болот. Экинчиси чөптөр чыгып, адамды кыйнайт.
Биздеги эгилген кулпунайлардын 90-95% ушул түрдүү. Биздин өзгөрө турган нерсебиз Европанын көчөттөрүн Европага ыкташтырып кыла турган болсок, алдыңкы жылдары чоң ийгилике жетебиз. Каарманыбыз өзүнө окшогон мекендештери миграциядан кайтып келип, туулган жеринде ишкерлик кылып, эмгегинен баар тапса деп кыялданат. Ал ачкан Клубника Кыргызстан мекемесинде эле 30га жакын адам жумуш менен камсыз болгон. Алардын көпчүлүгү миграциядан кайткандар. Буга чейин Россияда иштеп жүргөбүз. Анан бүтө 3 жылдан бери иштеп Россияга барбай ошодо иштеп жүрөбүз. Анан кийин айлыгыбыз тергенибизге жараша алабыз. Күнүнө канча? Күнүнө 500-600 алабыз. Азыр кышып сатка чыгытат майлар. Уакка чейин майдын аягына чейин болот негизинен. Майдын аягына. Ооба. Майдын аягына чейин болуп жакшы киреше булагы болуп керек. Келип калган ушул эме кулпунай өстүрүү идеясы сизге кандай келип калган? Негизи бул идеяны айтты дегилем, айтып кое берейин. Романтика кылып туруш керек. Негизи биз жаңы үйлөнүп Сокулда жашап калдык, анан Беловодскийде жашап калып жаңы үйлөнгөн убакта жубайың менен мындай ээрчишип жүргүң келе берет. Ошол убакта Сокулга барып биздин местный жөнөкөй кулпунайларды жөнөкөй кулпунайларды жеп калдык. Баягы помидордон банкрот болгондон ойлонуп жатасың, эмне кылсам депчи. Аркаңды карасаң Россияга барыш керек, алдыңды карасаң балдарың турат. Анан ойлонуп отуруп биз баягы ээн талаада 100 гектарлаган кулпунайды биринчи жолу мен ошо Сокулукта көргөндүм да. Ошол эсиме келип калып, эмне үчүн элдер 100 гектар кулпунай эгет? Демек мындай айтканда ал жерде акча тапса болот экен, өзүнүн киреше булагызды бул жакта толтурсак болот экен деген ой келип, анан ал жака барып изилдеп көрүп, биз бирок Кыргызстандагы жөнөкөй эгилген кулпунайлар эмес, изилдегенден кийин Тенака келдим. Эгер ошол эле кулпунайды эге турган болсок, Россияга барып иштеген моң экен деп, анан интернеттен изилдеп Италия, Испанияда кулпунайларды издеп таап, ошол жактан сортторду алып келип, клери, альба сортун биринчи алып келгенбиз. Өстүрүп көрсөк жакшы экен, 3 жыл өзү үйрөндүк, андан кийин элдерге үйрөтүп атабыз. Бул эмне деген сорту? Негизи апрель айда пыша турган мына клери, бизде клери. Кайсыл жактан алып келиндер? Бул Италия. Клери сорту, альба сорту да эле ошол сыяктуу болот. Негизинен биз клериге басымдуулук кылганбыз көбүнчө. Биздин климатка дагы ыңгайлуу болгондуктан. Алишер Кадыркулов азыр 3 гектар жерге кулпунай эккен. 1 гектар жерден 10-15 тонна түшүм алса болот. Орто эсеп менен жылына 3 миллиондон ашуун киреше табы мүмкүн. Азыр ал Европанын тажрыйбасы менен кулпунай өстүрүүнү Кыргызстанга жайылтып, миграциядан кайткандарды ишкердикке чакырып, ассоциация түзүп, көлөмдүү экспортко чыгууну пландап жатат. Альмира Бединова, Азаттык Ош.